Ассаламу алейкум. Я рада с вами встречаться. Иншаллах, я в будущем хочу общаться, разговаривать с вами без переводчика. Прошу помочь мне. Бисмилла, буюрса, биз бүгүн мурдакы сабактын уландысын баштайбыз. Воскресенье. Начинаем. Продолжение. Биз бүгүн ыйман жөнүндө сүйлөшөбүз. Сегодня ыйман, вера. Мурдакы сабакта айтканбыз, ыйман как теория, ислам как практика дегенбиз. Ыйман, вера. Сөз түрүндө үйрөнөбүз. Слово как правильно ты. Ислам практика аткарабыз иш жүзүндө. Ислам. Ислам. Практика. Как правильно? Иман это означает вера. Иман деген бул ошол иман, вера. Иман означает вера. Поэтому ким Кудайга ишенсе, бул уже эмне? Верующим. Кто? Верит. Все верующие. Имандын 7 бутагы бар дегенбиз. Иман, вера есть 7 столпов. Столпов. Биринчиси Аллах Таалага ишенүү. Верит в Аллаха. Экинчиси периштелерге ишенүү. Аллах Тааланын периштелерине. Периште, это на русском. Ангел. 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 Там много Джибраил, разных. Четыре. Андан кийин Аллах Таала тарабынан түшүрүлгөн китептерге ишенебиз. Книга. Куран. Бизде 4 китеп бар. 4 книга. Биринчиси Муса пайгамбарга Таврат түшкөн. Первый. Муса. Пророк. Первый. Книга есть. Экинчиси Забур, Давыт пайгамбарга түшкөн. Давид пайгамбарга. Зауд? Давид пайгамбарга. Давид. Вторая книга ему дан. Китептин аты Забур. Книга Забур. Үчүнчүсү Инжил. Инжир? Библия. Инжир. Библия. Бул Иса пайгамбарга түшкөн, Иисус. Библия, например, Иса. Иса. А русский? Иисус. Тоже третья книга. Төртүнчүсү Куран. Четвертый Куран. Демек, биринчи Аллах Таалага ишендик, периштелерге, китептерге. Первый, верить, второй, ангел. Ангел. Третий, книга. Төртүнчү. Четвертый. Уже биз эмне? Пайгамбарларга ишенүү. Пророк. Там сколько пророк? Сколько? Бизде Куранда 25 пайгамбардын аты бар. Куран внутри 125 человек, пророк, название есть. 102. Пророк? 25 человек. Пророк. Пророк 25 есть. Книга Куран. Бешинчи түркүгү биздики вера в день воскресенья, кыямат күнгө ишенүү. Воскресенье? Кандай дедиңиз? Кыямат күнгө ишенүү, кыямат күн. Пятый. Вера в воскресенье. Верить. А кыргызский кыямат. Это похоже. Закончим. Андан кийин бизде эмне? Алтынчысы вера, то что тагдырдын жакшылыгы, жамандыгы Кудайдан деп билебиз. Тагдыр деген орусча. Туура жазыла, судьба. А, судьба. Седьмой судьба. Да, ты глухо. Судьба дает. Судьба, да, надо. Это все. Есть раны, коляски, есть не видит как. Судьба, Аллах специально дает. Жетинчиси, өлгөндөн кийин кайра тирилүү. Седьмой. Человек умер, обратно. О, живой мы не видим. Думает, умер, все, я еще жизнь. Эми ошол себептен мен айттым да, ыйман деген биз үйрөнөбүз, ислам деген практика. Ыйман деген эле вера. Ыйман. Вера мы учим. Ислам практика. Надо учить там еще что и практика. Что и заниматься. Эми бизде ислам деген биз мурдак сакта өткөнбүз. Кудайга ишенип, Кудайдын буйругуна моюн сунган адам. Ислам вера, Аллаха верить. Буйруктарына аткаруу. Аллах дал, намаз читает, вот это надо делать. Ислам имеет 5 столпов. Ислам имеет 5 столпов. 5. 5 столпов. Биринчиси вера, что божества нету, кроме достойного поклонения, кроме Аллаха. Сыйынууга татыктуу Аллахтан башка Кудай жок. Аллах один, а там разные. Ты принят, другой верит. Только Аллах один. Только ему там разные верить нельзя. Экинчиси, бир күндө 5 убакыт намаз. Второй, надо 5 раз намаз читать. Үчүнчүсү, орозо айында, Рамазан айында орозо кармоо. Орозо, все знают. Орозо. Все надо делать. Один месяц. Бир ай. Бир ай. Один месяц. Бир ай. Орозо. Орозо. Анан төртүнчүсү. Биякта сурап атат, неме, например, орозодо мен ооруп атам дейт, кыйналып атам, карматам болобу дейт. Бул эгерде врачтар руксат бербесе, кармалбайт. Врач, например, болезнь, нельзя кушать надо, орозо еще хуже. А төртүнчүсү, богатые байлар жыл сайын бериш керек. Зекет бериш керек. Четвертое, кто богатый, обязательно деньги, мечеть там, раз. Например, орозо сюда деньги. Ты зарплата сколько, например, 100 сом, 200 сом, пшеница раз, обязательно деньги. А богатый сколько может? Мечеть. Чума, она орозо. Орозо питер башка, бул зекет башка. Эки айырмасы бар. Зекет. Эми бешинчиси ажыга баруу. Өмүрүндө бир жолу ажыга баруу. Мусульман квадратный да. Кээ бир мындай дейт, айланат да. Мекку. Мекку. Обязательно один раз должен. Бай болсо гана. Если, например, кто богатый, возможность есть. А если нет, не обязательно. Только 5 раз намаз надо. Эми биз Кудай Тааланы кантип тааныйбыз? Аллаха как верить? Как узнать? Как узнать? Аллах. Нет. Аллах один, да. Как знакомиться, как ты знаешь? Вопрос задаю. Коран айтты. А если не умеет читать Коран? Если не умеет, Коран нет, тогда научиться намаз это. Мухаммад последний пророк. Если книга нет, намаз не знаю. Коран книга, учиться намаз вот. До намаза надо Аллаха знать. До намаз надо, другой книга читать. Как начал? Первый пророк кто? Адам. Узнать надо. О, то 23 000 человек. Вот, а первый, например, знаете? Первый, Адам, Ева. Нет. Нет, да. Вот, например? Как ты знаешь? Как знаешь? Аллах это Жабраил научил. Например, вот, например, суроо. Акылыңар барбы? Ум. Ум. Нет, нету. Вот. Покажите. Покажи. Когда ум, когда ум, Демек, нет, вспоминание дейт. Биз акылыбызды көрө албайбыз, бирок ишенебиз. Например, мозг есть, правильно? А мы смотрим, не верим. Что я не вижу? Мозг. Но есть. Но внутри есть, правильно? Голова работает. Или через поколение, через папы, через дедушку. Экинчи. Второе. Биздин жаныбыз барбы? Рух. Жан деген орусчачы. Адамдын жаны. Дух. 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 Душа, например. Есть нету человека? Да. А ну-ка, покажите. Душа. Сердце вера. Нет, подожди. Это же сердце. Душа. Есть? Говорит, покажите. Покажи. Как я тебе покажу? Как? Я там. Демек, акылыбыз бар, ум есть, не можем видеть. Жаныбыз бар. Голова есть, мы видеть не можем. Душа есть, мы видеть не можем. Например, ты душа где? Пока не доберет, ты не видишь, ничего не знаешь. Анан кийин, мисалы, биздин звук, биздин үнүбүз чыгып атат. Голос. Үнүбүз чыгып атат. Көрсөтө алабызбы үнүбүздү? Показать можешь, как голос идет? Ну как показать? Как? Вот видишь? Ну то. Аллахты дагы биз ишенебиз, но көрө албайбыз. Верим, но мы его видеть не можем. Не видит, холод не видит, все не видит. Аллах знает, только один. Да. Это один. Все, например, ты не видишь, все, мозг есть, нет, ум. Душа есть, нет. Не видишь. Вот сам подумай, как Аллах все дает, язык дает, глаза дает, глаза, например. Сколько видит? Жизнь дает. Я, например, читаю, рыба, рак, как? Или воду положу, как? О, меня знает, Аллах знает. О, да. Покаяние дейт. Мен жаман кылып жүргөн иштерим бар дейт. Например, есть, надо верить, стараться надо. Потом дальше, еще. Демек, биз Аллах Таала таанышчубуз, акылды айттык, жаныбызды айттык, үнүбүздү айттык, биз көрө албайбыз. Например, эме бар, мына розеткада свет бар. Свет есть? Көрө алабызбы? Видим, свет как? А, не видим. Не видим. Не видим. Но мы боимся, да? Но мы все боимся. Да. Демек, бул жерде эмне? Кудай Тааланы биз көрө албайбыз, бирок ишенебиз. А Ишенебиз. мы верим, но не видим. Одинаково. Аллах тоже боится нас. Эми экинчи Второй. периштелер. Периште дедикпи? Ангел. Ангел. Второй. Алар нурдан жаралган, светтен жаралган, свет. Ангел. Свет. А, например, любит он белый. Аларда эркек, аял деген жок. Надя. Ангел. Мать, человек. Алар тамак жебейт, суу ичпейт. Не кушает. Только Аларда канаттары бар. Летает. Экиден өйдө карай кетет. Эки, үч, төрт, беш өйдө карай көп болуп кете берет. Эмне, экиден эмне? Му Канат, эки канат, үч, төрт, беш кете берет. Ангел. Два и три, четыре, пять. Кете берет. Семь, девять, два. Есть большой. Жебирейил периште 600 канаты болгон. Бреиль. 60. 600. А, 600. 600. 600. Он Бирок биздин акылыбыз жетпейт, кандай экендигин. Ты. 600. Как? А мы не знаем. Ну, 600. Эми бул периштелерди. Периштелер эркек, аял жок. Алардын ар биринин милдеттери бар. Ангел. Аллах есть, дает. Ты. Тебя нам проверять нужно. Свое задание. Мисалы, бизде эки периште бар. Биздин эки. У нас два ангела есть. Всегда рядом. Есть. Экибизде. Бирөөсү жакшы иштерди жазат. Один хорошие дела делает, помогает. Он пишет хорошее. А сол жактагы жаман иштерди жазат. Плохое. Всегда есть. Стоит. Все есть. Один хороший, один плохой. Анан аял эгер боюна бүткөндө жан сала турган периште бар. Беременный болгондо аялдар. Жена все. Ангел есть. Беременный, он дает. Жан берет, жан. Душа, дух. Душа дает. Ангел тоже дает. Жена беременна. Сердце начинает работать. Раз. Демек, Аллага ишендик, Аллаха верим. Пайгамбарларга ишенебиз. Пророк. Второй верим. Периштелерге ишенебиз. Ангел. Эми китептерге. Четвертый. Книга. Эми Кудай ар бир элге пайгамбар жөнөткөн. Аллах каждому человеку пророков отправлял. Разных, много раз. Бир пайгамбар бир айылга келген. Один пророк, один село. Бир пайгамбар болсо бир мамлекетке келген. Один пророк государство. Кыргызстан был. Один. Биздин пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам. Наш пророк Мухаммед. Все знают? Бүт ааламга келди, ааламга келди. Последний пророк. Он полный земля. Алам. Земля. Полностью. Бүт ааламга келди. Он последний. Анан биз кыяматка ишенебиз. Өлгөн кыямат кайым. Мы верим. Судный день. Все когда умрут, все земля. Мы не знаем, когда будет. Конец света будет. Конец света. А мы не знаем. Не Мы знаем. не знаем. Аллах знает. Рай. Эми. Да. Бул жерде. Это имам, он другой. Он другого убьет, у него. Анан ал жерде кыямат күнү барганда жакшы иш кылсак, ошонун сообун алабыз. И хорошо делает, то есть хорошо делает. Вознаграждение. Вознаграждение. Вознаграждение будет давать. Будет смотреть. Ким жаман иш кыла турган болсо, анын жазасын алат. Плохо. Тоже там раз. Не, ад. Другое. Жаза как, например? Жаза орусча кандай? А, Сооптун тескерisi кандай болот? Судный день. Это судный день. Например, ты плохо делаешь. У нас здесь мы плохо делаем, у нас тюрьму сажают. А, А он ад. Он ад. А там по-другому будет. Ад Там типа, тоже ад, будет, ад. Не знаем. Ад деп коет, тозок. Ад там тоже. Да. Там вот так тоже ступеньки. Там. И анан мисалы наркы дүйнөдө бирөөгө жамандык кылган болсоң, ошого сен өзүңдүн жакшы соопторуңду бересиң, эсептешүү болот. Бияктан жамандык кылып, тияка барганда, Тияка барганда сенде бере турган жакшылыкты бересиң да. Тияктан. Тияктан. Например, ты здесь кто плохо делал, а, например, вот он умер. А когда там, ты там будешь ему хороший давать. Обязан. Ты виноват. Мына оң жактагыдан бересиң да соопторду. Все, ты хороший ты делал же, он тебя заберет. А эгерде жакшы иши жок болсочу? Если хороший нету, всегда. Анда тиги кишинин жамандыгынан добавка кылып кошуп берет. А, мында жок болсо, Эгер бере турган сооп жакшылыгы жок болсо, тигинин жамандыгынан буга дп кылып кошуп берет, добавка кылып кошуп берет. А, например, ты хороший нету, а ты добавить еще. Он сам еще Анын жамандыгынан буга добавка кылып берет. Ошондо эсептешүү болот да кыяматта. Значит, там считать. Конец света. Конец света. Света. Андан кийин өлгөндөн кийин кайра тирилүү деп коет. Биз адамдар өлөт го, өлгөндө Умер. Мүрзөгө коюлат. Домик видели когда? Македа. Македа. Могила. Могила. Македа. Видео. Похоронить. Ошол жерде киргенден кийин жана адамдын жаны кайра кирет. Адам душасы чыгып кетет го, могилага коюлгандан кийин кайра кирет, жан кирет. Душа. Душа. Кайра кирет. Ты душа нету уж. Потом обратно. Да. Кабырда кирет, кабырда. А там Ошол жерде анан баягы периште үч суроо берет кабырда. Ангел будет. Три вопроса будет задавать тебе, там, кто умер. Три вопроса только. Биринчи суроо. Первый. Сени ким жараткан? Тебя кто сделал? Вопрос будет. Жараткан. Жараткан мындай болобу или кандай? Создал. Создал. Создал, создал. Тебя создал. А, тот там. Да. Кто тебя создал? Да Бог. И Аллах. Аллах. Бул биринчи суроо. Экинчи суроо. Второй вопрос. Сенин пайгамбарың ким? А, билем. Пророк кто? Мухаммед. Пророк. Мухаммед. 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 А, үчүнчү суроо. Третий. Кайсы диндесиң? Какой вере? Мутон Ислам. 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 Ошого Ислам. Три вопроса. Биз ошол мүрзөдөгү суроолорго даярданышыбыз керек. Мы все надо готовить три вопроса. Да. Надо умрем, надо три вопроса готовить надо. Два ангела. Ты дом. Вопрос. Первый. Кто тебя создал? Кто сделал? Аллах. Экинчи. Второй. Пайгамбарың ким? Пророк Мухаммед. Пророк кто у вас? А третий. Ислам. Диниң кайсыл? Вера. Вера какой у вас? Ислам. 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 Вот надо готовить сейчас. Мы не знаем, когда умрем. Может, завтра, рано. А есть другой вопрос. Первый брат, книга какой? Жок, ал келбейт. Куран. Жок. Ал жок. А то по-другому? По-другому. Там еще другое. А когда ты... Вопрос другой будет. Ангел придет, три вопроса только задать. Когда человек умирает в пятницу, Аллах всегда. Алла. Да, правильно? Правильно. Анан ошо үч вопростучу булар сурап атат, ошону жазып бериңизчи. Болду. Жазып, группага таштап коем. Напиши. Группа. Группа. WhatsApp отправлю. Прочитай. Эми исламдын беш парзын бир аз айтып кетели. Пайгамбарлар, периштелер өттүк. Эми исламды биз айтканбыз, исламдын беш парзы бар дедик. Ислам пять ветвей есть. Биринчиси бул Аллах Таалага ишенүү. Первый. Аллах только один верит. Мисалы, биз сыйынганда, например, Индияда уйга сыйынат. Например, мы Аллах. Индия. Индия, правильно? Индия. Индия. Индияда уйга. Знаете кто? Корова. Она будет верить, он обещал. Например, маймылга сыйынгандар бар Индияда. Например, есть человек другой. Маймыл. Обезьяна. Обезьяна верит. Анан кээ болсо кыздын эстелигине сыйынгандары бар. Билет да, кинолорду көргөнбү? Память. Три. Ошону айтат, бизде алар сыйынууга недостойный дейт. Они веру недостойны. Только Аллахка сыйыныш керек. Они потом все равно. Только. Эми. Анан беш убакыт намаз экинчиси исламдын. Ислам. Экинчи бутагы. Пять раз намаз обязательно. Намазды качан окуса болбойт? Намаз когда нельзя читать? Эгерде жинди болуп калса, акылы жок, ненормальный болуп калса, псих болуп калса. Человек дурак. Он намаз не. Себеби ал эмне кылганын билбейт да. Голова. Анан жаш балдарга парз эмес. А бизде пайгамбарыбыз айткан, балдарды 5 жаштан кийин намазга үйрөткүлө деген. Пророк. 5 лет кийин 5 лет. Начинал учить Коран. 5 лет. До 10 жаштан кийин эгер намаз окубаса, урушса болот. 10 лет, все, 5 лет. 10 лет. Написано. 10. Не читает. Хадисте келет. Хадисте пайгамбар айткан, 10 жаштан кийин намаз окубаса, урушса болот. Айттым, анан эми өзү бизде шарият боюнча балагатка жеткенден кийин, баягы совершеннолетний болгондон кийин намаз окуш керек. Кыздар бизде шариятта 9 жашта жетилет, балдар 12 жашта жетилет. Ислам. Девочка, 9, значит, намаз надо. 9 лет. А мальчик 12. Девочка 9. Значит, а 5 лет надо начинать учить. До 9 девочки, мальчик 12 лет. Намаз. Андан кийин орозо. Үчүнчүсү. Бул дагы кыздар 9 жаштан, балдар 12 жаштан. Девочка тоже 9 лет. 9 лет. Орозо. Мальчик 12. А качан орозо кармабай койсо болот? Когда орозо Эгерде врачтар сен ооруп каласың, кармаба десе. Врач, ты вот болит, кушать надо, лекарства. Нельзя, орозо не надо. А если ты здоровый, Анан сапарга чыкканда, узак сапарга, мусапырларга болбойт, кармабай койсо болот. Ты сейчас орозо, до Москва где-то, например, далеко, орозо. Мусапырларга, ошолорго болбойт, ооругандарга болбойт. Анан өтө картаң чалдар кармай албай калат, ошолорго уруксат берилет. Старый. 7, 8 лет, например, Аларга уруксат берилет. Разрешение, орозо. Бирок алар эгер кармай албагандыгы үчүн бир күндө бир муктаж кедей адамды эки маал тамак бериш керек өзүнүн ордуна. Старый. Не может орозо. Ты обязан деньги. Кто? Эки маал, эртең менен кечинде. Не может орозо. Только картаңдар үчүн. Садака шума. Жок, бул башка. Анан бул жерде эмне, ошол эки маал тамак. Азыр, мисалы, былтырлары бизде ошону уже берип атты да. Мисалы, эки маал тамак кандай? Мисалы, эртең менен 150 сом, кечинде 150 сом, мисалы, жирный тоюш үчүн. Утром орозо. 150 сом. Вечером, например, Жана картайган адамдар ошону бериш керек. Кто? Молодой нет, кто старый. Орозо не может, он обязан деньги. Бул эмне, бизде орозо болду. Эми төртүнчүсү бул зекет. Четвертый. Закят. Обязательно. Все должны. Для богатым. Деньги. Бул байлар үчүн гана да. Только богатый. Бул эмне? Жылына бир жолу байлыгынын 2,5 процентин бериш керек. Кто богатый? Богатый. Бир жылга. 2,5 процент. Один год надо. Год. Один раз месяц. Жок, Или год. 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 Один. 2,5 процент. Он должен мечеть. Закат. Мечетке болбойт. Муктаждарга. Кедей кембагалдарга. Мечетке деле берсе, таратып коет да байлар. Ооба. Бирок негизи бул жерде ошол өзүнүн туугандарына берген жакшыраак да. Например, богат, ты должен сам лучше, говорит, твой родственник. Бывает, кто родственник бедный, ну, а это самый хороший. Эми бул жерде зекет берип, акчасы барбы? Бешинчи уже ажыга барыш керек. Деньги. Обязательно. Ажы. Эми ошол беш парыздын үчөөсү поголовно бардык мусулманга парыз. А төртүнчү менен бешинчи только байларга. Первый, второй, третий. Все. А, четвертый, пятый. Только кто богатый. Понятно? Все. Түшүнүктүү болду, а? Три. Понял? Кыскача ушул бизде ыйман, ислам жөнүндө маалымат болду бүгүн. Ислам, иман, пять.